Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр. Бишкектен сатууга ушул көк бээ чыгып атат, туугандар. 5 жаштагы бээ экен, 19 деген таврозу бар, Чүйдүн жылкысы экен. Бою 1,65тин тегереги экен, достор. Бээ кысыр, э? Бээ быйыл кысыр экен, тууган. Быйыл кысыр калган. Бирди тууган экен былтыры, быйыл кысыр калып калды дейт. Азыр күүгө келип турат дейт. Агыр коюп алсаңар, даяр экен, достор. Нары бери бастырып койчу, айлантып. Мынакей. Арка жактарын, соору тараптарын да көргүлө. Алды жактарын да көрүп коелу. Эй, жаныбар. Бээ, кыскасы, туугандар, күүгө келип турат дейт. Бишкекте кайер эле бер? Калтырды. Калсордо, туугандар. Келип көрөсүңөр, ушул бээ жакса, сүйлөшөсүңөр. Баасы канча болот мунун? 270. 270 миң дейт. Мынакей. Тавролору. Буту колун текшерип алат экенсиңер, туугандар. Буту колу жакшы дейт. Номерлерин ар дайымкы астына жазабыз. Жакса, байланышасыңар.